Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу Борбор калабыбыздын тургундары. Жарандарды турак жай менен камсыз кылуу мамлекеттин эң башкы милдеттеринин бири. Биз ушул милдетти так жана жоопкерчилик менен ишке ашырууну тынбай улантып келе жатканыбызга өзүңүздөр күбө болуп жатасыздар. Натыйжада бүгүнкү күндө турак жай фондун кеңейтүү аркылуу өз жарандарыбыздын муктаждыктарын акырындык менен канааттандырып келе жатабыз. Анткени ар бир адамдын үй жайга ээ болушу бейпил жашоонун, коопсуздуктун жана келечекке болгон ишенимдин негизи десек болот. Бүгүнкү күндө өлкөбүздүн бардык аймактарында ипотекалык үйлөрдүн курулушу кеңири кулаш жайды. Борбор калабыбыз Бишкек шаарында турак жай комплекстери, ал эми Жалал Абад облусунда көп патрилүү 2 конуш ийгиликтүү бүткөрүлүп, жарандарга жеңилдетилген ипотека шартында берилди. Бүгүн биз Борбор шаарыбыз Бишкекте дагы бир турак жай комплексин мына бул Калый Молдобасазов көчөсүндөгү 225 патрилүү заманбап жана ыңгайлуу үйдү тургундарга тапшырып жатабыз. Мен алгач бул жерге чогулган эл журтту, айрыкча үйлөрүнүн ачкычын чыдамсыздык менен күтүп жаткан мекендештеримди чын дилимден куттуктап өтөйүн. Ак өргөңүздөр кут болсун, коломтоңордон от өчпөсүн. Урматтуу калайык калк, бүгүн биз жөн гана көп кабаттуу үйлөрдүн бүткөрүлүшүнө күбө болбостон мамлекет жүргүзүп жаткан турак жай саясатынын иш жүзүндөгү жыйынтыктарынын үзүрүн көрүп жатабыз. Бул заманбап жана ыңгайлуу көп кабаттуу үй Менин үйүм программасынын алкагындагы дагы бир чоң ийгилик десек болот. Менин үйүм программасы жарандарыбыздын жашоо шартын өзгөрткөн, алардын келечекке болгон ишенимин бекемдеген мамлекеттик деңгээлдеги маанилүү долбоор. Аталган программа аркылуу Кыргызстанда жалпысынан 70 миңге жакын батирлердин курулушу башталып, алардын басымдуу бөлүгү активдүү фазада турат. Бул үйлөр бүткөн соң 10 миңдеген үй бүлө өз үйүнө ээ болуп, кубанычка бөлөнүп, жашоосунун сапатын жогорулатат десек болот. Бүгүнкү күндө бүткөн үйлөрдү четинен жарандарыбызга тапшырып келе жатабыз. Турак жай маселеси бүгүнкү күндө элибиз үчүн эң куруч темалардын бири болуп келгендиги талашсыз. Ага болгон муктаждык жана суроо талап жылдан жылга өсүүдө. Бул көрүнүш калкыбыздын демографиялык жактан өсүшү, жаш үй бүлөлөрдүн өз алдынча жашоого умтулуусу, чет өлкөдөн кайтып келип жаткан миңдеген мекендештерибиздин өз алдынча үй жай күтүү тилеги менен байланыштуу болуп турат. Менин үйүм программасы дал ушул үмүттөргө жооп берип, жарандардын реалдуу муктаждыктарын учурунда чечүүгө багытталган механизмге айланды. Бүгүнкү күндө бул программага катышып, турак жай алуу үчүн кезекте тургандардын саны 58 миңден ашты. Бул сандар үй жайга муктаждардын эле эмес, жарандарыбыздын мамлекеттик программага арткан үмүтүнүн жана ишениминин ачык көрсөткүчү десек жаңылышпайбыз. Ар бир статистикалык сандын артында реалдуу үй бүлөлөр, алардын тилеги жана үмүтү турат. Биз бүгүнкү күнгө чейин 10.800 үй бүлөнү камсыз кылып койдук. Албетте жарандарыбыздын муктаждыгы мамлекет үчүн дагы чоң жоопкерчилик жаратат. Бирок дал ушундай жогорку суроо талап программабыздын актуалдуулугун туура багытта экендигин жана мындан ары да кеңейтилип күчөтүлүшү керек экендигин тастыктайт. Буга чейинки үй тапшыруу учурларында айтып келдим элем, бул жерден дагы бир рет кайталап баса белгилей кетейин. Мамлекеттик ипотекалык компания алдыдагы 5 жыл ичинде муктаж болгон жарандарыбызды турак жай менен толук камсыз кылууну максат кылып жатат. Бул чоң пландар жарандардын үй маселелерин чечүүгө багытталган иштин бир гана бөлүгү. Алдыда дагы көптөгөн турак жай долбоорлору ишке ашырылат. Ош, Баткен, Жалал Абад, Ысык көл, Нарын, Талас, биягы Кара Балтадан Токмоктон бери карай үйлөрдүн салынышы кызуу жүрүүдө. Жарандарыбыздын жашоо шарттарын жакшыртууга мамлекеттин бардык болгон күч аракетин жумшап жатабыз. Андыктан турак жай курулушу боюнча стратегиялык пландар узак мөөнөттүү мүнөзгө ээ, ал эми заманбап жана ыңгайлуу турак жай объектилери келечекте дагы курула берет. Шаарлар менен райондордун борборлоруна бийик кабаттуу үйлөр курулуп бүткөндөн кийин план боюнча айылдарга өтөбүз.
Айылдарга деле ушундай шарттарда 25 жылга чейинки ипотекалык негизде жер тамдарды куруп беребиз. Ошентип өлкө боюнча жарандарыбыз айылдарда да өнүккөн өлкөлөрдөгүдөй заманбап үйлөрдө жашагандай шарттарды түзүп беребиз. Бул заманга дагы Кудай буйрса алдыда келе жаткан 5-10 жылда жетип калабыз. Мен ушул жерден райондор менен шаарлардын жетекчилерине кайрылып кетким келип турат. Рай борборлор менен шаарлардын ичиндеги бош жаткан жерлер менен көп кабаттуу үйлөрдү салууга ыңгайлуу жерлерди мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүп бергиле. Мен 5 жылдан бери кайра кайталап айтып келе жатам. Силер болсо жеке кызыкчылыгыңарды биринчи орунга коюп, жерлерди жеке жактарга кармата берип жатасыңар. Мына ушундай фактылар менен камалып кеткен мэрлер менен акимдерди өз мына эл журттагы, жалпы эл журттагы көрдүңөр. 1000 үй бүлөнү батырчу жерди бир кишиге кармата салып жатышат. Албетте чөнтөк кызыкчылыктар үчүн. Кеч боло электе кайткыла мындай коррупциялык көрүнүштөрдөн бийик кабат үйлөрдү курууга мүмкүн болгон жерлердин баарын мамлекеттик ипотекалык компанияларга өткөрүп бергиле, компанияга. Катып жатпагыла андай жерлерди. Биздин өлкөбүздүн аянтынын 94%-ын тоолор ээлейт. 6% түз жерлер. Ошону унутпагыла. Биз бүгүнкү күндө эле эмес, келечек муунду дагы эстен чыгарбашыбыз керек. Ошондуктан колдон келишинче курулуштарды туура карай эмес, бийиктикке карай салганга басым жасашыбыз керек. Урматтуу мекендештер, бүгүн тапшырылып жаткан жаңы үйлөр сиздер үчүн кубаныч менен бакытка бөлөгөн үй бүлөлүк чоң очок болуп берет деп мен ишенемин. Жаңы үйүңүздөр кут болсун. Аллахым бүгүн бизге ушундай сонун күндү буйруган экен. Ажообуздун Садыр Нуркожоевичтин атынан ачкы чалганына мен абдан кубанычтамын. Ишиңизге ийгилик. Сонун үйлөрдү, жолдордун баары оңдолуп, элдин шартын оңдоп берип атасыз. Кыргыз элим сиздин эмгегиңизди баалап барктап билет деп ишенем. Тарыхта каласыз деген ишеничим бар. Жакшы бүтүп турбу? Канча комнат? Одна комната, 42 жер. Сиз алдыңызбы? Каякта иштейсиз? Мен труд социальный Министерство труда иштейсиз, эмгек министри. Канча жыл болду иштегениңизге? Ал жакта иштеген 3 жыл, а так в целом у меня опыт 6 лет. 6 лет, а очередьте турам июль месяц 23 года. Бир жылда эле жеттиңизби үйгө? 2 жыл. 2 жыл, 2 жыл. 2 жыл, Анан ушул жака буруптур. Силерге рахмат. Үй бүлөңүз барбы? Канча балаңыз? Батырып үйдө аны бияка эсине салып жок. Чыган эле. Калган эмес. Assalomu alaykum. Саламатсызбы? Жакшы бекен? Жакшы, сонун. Сапаты кандай экен, сапат? Жакты. Бүгүн 8-ден жүрүшөт. Жакшы. Кызыбызга буйруган экен сиздер үчүн. Элдин көп проблемасын чечип. 2 жылдан бери сүйүнүп азыр. Кичи мекениңиз каяктан болот? Мен Алайдан болом. Алайдан? О, жакшы. Алайлыктар Бишкекке келип аттыр да. Бизге келе болду. Намаз диyoruz. Kut bolsun hem kvartiriniz. Çoğun raqat. Kut bolsun. Salamatçılık. Kandaysın abi? Uyuңар kut bolsun. Ya, jigitler turbayбы? Алейкум ассалам. Üçüncü jigit. 3 balalısın bu? 3 öten erkek be? Aymana değil. Kayerде иштейсиң? Telefonumda sağlam gidip Alamedin pazarında? Жақсы. Қанша 3 комнат mı? 3 комнат. 3 комнат. 3 балаң бар экен. Жақсы, 3 балаға 3 комнат жақсы деген турбайбы? Немелердің качествосы кандай экен? Сапаты. Жақсылықтарға қызмат үй болсын. Tamam, Rahman. Kanınız gelsin, Rahman. Kanınız gelsin. Salamatçılar, konuşular kutlu olsun. Salamatçılık. Жақсы бала екен ғой. Қанша жашта бұл? Атың кім?
Ya. Atay kaymala değilsin. Konuşmalar mutlu olsun. Kaç yakın mı? İki. Atölyesine yer koysalar. Sapatı qanday ekan sapatı? Ayva jaşkına. Yaxshi ekan. Ayva jaşkına. Rahmat sadırmız. Çok rahmat. Sizge, sizin komandanızga çok rahmat. Строительный компания var. Biz ayvayı rahatsızlık bildirip otarsın. Ben aydadan bayda beri bu geceleri tuğandarmaş. Göz var emez, gözü yok kişi okullarda görüldük bu işin işleyen oturdu. Sizin komandanızga bizde Kuday bir 7 milyon devge Kırgız elinde. Şu iki dostum yaratıp o Kudayga min götürüşünü. Sizler ilgari 35 yıl burun gelgende bu ne ürünüzde rüyü olmalı. Şveysaryadan kalmağa gelirse. Yaxshi ish. Razı olsun. Razı oturalım. Yaxshi turibsizlar. Rahmat sizga da. Salamatçısın Ardağ'ın oğlu. Aleyküm selam. Kutlu olsun kvartiralarına. Girip çıktılar mı? Gördünger mi kvartira? Hazır gireyim. Görüleksiniz mi? Sapatın qarab koygula, sapatı naçar bolsa aytasınlar. Jarayбы? Rahmat sizge çok rahmat. Barыңар bu жерден үй алғандардаnsыңар mı? Мақұл. Girelek болсаң арам азыр киресіңер да. Sizge çok razı olsun. Men qarab chiqdim endi жақсы ел ekan, жақсы ел. Sapatı bile жақсы ел ekan. To баягы кээ-бирөө арызданып атпайбы? Sapatı начарыраак болуп калыптыр, шашылып жасай коюптур деп. Андай да болушу мүмкүн. Биз эми бат-баттан жасагыла, бат-баттан үй менен камсыз кылалы деп талапты коюп атабыз да. Баягы долгострой деп коет го орусча айтсак, ошондой болбосун деп атабыз да. Sizge de Туруп калбасын деп. Sizge çok razı olsun. Var bolunuz andayım. Жақсы. Кимиңер алдыңар квартира, қана? Алғандар қол көтеріңерші квартира. Сізді қой түшін. Сіз сайдикте иштейт экенсиз, Сіз қаяқта иштейсіз? Ben IT специалистмин. IT? Кайсы жакта, кайсы эмеде? Өзüm JK компания. JK компания. Кезек менен алдыңыз да? 25 жылга алдыңызбы? 18 жыл. 18 жылга? Жарымын төлөп алгандардансыз. 50%. 25 жылга ким алды? Я алып 25 жылга? Канча комната алдыңыз? Однокомнатный? Каякта иштейсиз? Эмгек акыңызбы же тазалыкта иштейсизби? Канча колуңуз каласыз? Айлык? Emge akım 50 mingge çeyin. 50 mingge çeyin? Жақсы экен. Анда 15 миңди төлөйсүз, 35 миңи жашооңузга жетеби? Ашы бергенбиз. Мейли эми жақсы, кут болсун. Агыргаңыздар кут болсун. Жакшылыкка гана кызмат кылган үй квартиралардан болсун. Рахмат. Yerinde olmuş fizik üstünde de Качество бар, качество. Карап бол, региондогулардын бардыгын айтканда шашпагыла.